Кыргызстанда электрондук чылым чеккен жаштардын саны өсүүдө. Бул 13 жаштан 15 жашка чейинки жаштар арасында байкалат. Буга электрондук чылымдын зыяны аз деген жарнамалардын байма-бай чыгып жатканы себеп. Бирок электрондук чылымдын курамында никотин болгондуктан, ал кадимки тамекинин жалбырагынан алынарын көптөр этибар албайт. Зыяны никотиндин. Биз баарыбыз билебиз, жүрөк кан тамыр ооруларына алып келет. Баягы мээнин кан тамырынан жүрөктүн жана башка кан тамырлардан айрыкча буттарга чейин анан кийин гангренага алып келе тургандар булар ошонун баары никотиндин кесепетинен. Никотин ушунтип кан тамырларды гана ишкертпесен, андан тышкары анын тромбоциттерди адгезия кылып коюлтуп анан кийин тромб пайда болот. Андан тышкары холестеринди көбөйтөт. То есть бул деген баягы тамеки заты болбосо дагы, ал жерде тамекинин составы жок болсо дагы өзү бул никотинди синтетикалык түрдө алган. Электрондук чылымды көп жана туура эмес колдонгон адам өлүмгө алып келе турган айыккыс өпкө илдетине да кабылышы ыктымал. Бул илдеттен адам өпкөсүн алмаштыруу жолу менен гана өмүрүн сактай алат. Ошондой эле аталган чылым жаш балдардын мээсинин өсүүсүнө терс таасирин тийгизет. Бирок электрондук чылымдын терс жактары боюнча маалымат көп чыгарылбагандыктан жаштар кабардар эмес. Баягы тамеки тартып анан кийин өпкөсүнө рак болот деп атпайбызбы? Тамеки тартканда анда ал акырындап баягы хроникалык болуп келип анан кийин пайда боло турган болсо электрондук сигареттен бат эле пайда болуп өпкөнү чоң ушундай залалга алып келиши мүмкүн. Ошол себептен бул балдар көп убакта туура эмес маалымат алып ошол электрондук сигареттерге өтүп атышат. Электрондук чылым дүйнөдө 2004 жылы пайда болсо Кыргызстанга 2008 жылдан тарта келе баштаган. Атайын мыйзам кабыл алынбагандыктан жарнамага убагында чектөө коюлган эмес. Мындан улам министрлик жакында электрондук чылымдын сыртына эскертүү кагазын чаптоону пландап жатканын кошумчалады. Ал эми медицина тармагындагы эксперттер электрондук чылымга бөгөт койгон мыйзам долбоору тез арада кабыл алынышы керектигин айтышат. Буга мектеп окуучулар арасында никотини бар сагыздан баштап түрдүү заттарды ачык эле колдонуп жатканы кооптондураарын белгилешүүдө. Азыркы жаштар арасында электрондук чылым чегүү модага айланды. Ал кадимки тамекиден акчасы кымбат болгондуктан коопсуз деп ойлошот. Коомдук жайлардын көпчүлүгүндө электрондук чылымды чегүүгө гана уруксат экен эскертилет. Бирок курамында никотин болгондуктан түтүндөгү зыяндуулугу бирдей эле болуп жатпайбы? Андыктан мындай жаңылыштыкка жол берилбеши керек. Айрыкча ата-энелерге электрондук чылымдын зыяндуулугу боюнча маалымат берип, аны жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу байма-бай жайылтуу маанилүү экенин белгиледи. 2019 жылы Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму Кыргызстанда жүргүзгөн изилдөөсүндө эркектердин 4%, кыздардын 2%га жакыны электрондук тамеки тартарын айткан. Ага 5000 окуучу катышкан. Мындан улам биз электрондук чылым боюнча шаар тургундарынын оюн угуп көрдүк. Тамекини мен да чеккем. Ну, мен 15-20 жыл болду иштеп койдум. Жер кап калып калдым. Ошол чекпеш керек. Электронный тем более вреден эле болуш керек деп ойлойм мен. Мне кажется, вообще вот это табачные изделия дегендер бизде сатып ачпайбы? Ошонун баары эле туура эмес да, вообще сатпаш керек. Колдон келсе сатпаш керек. Но это видишь, бизнес же. Не могут не продавать, продавать будут. Өздөрүн гана ден соолугун зыян алып келбестен чөйрөдөгүлөргө бизге дагы зыян тийгизип атышат. Электрондук тамеки болсо деле ошол мен деле зыян деп эсептейм. Саламаттык сактоо министринин маалыматында учурда электрондук сигареттер боюнча бөлүп каралган маалымат жок. Бирок Кыргызстанда жылына улуу муундагы 6000 адам тамеки заттарынын оорусунан улам каза болушат. Алардын миңин аялдар, 5000ден ашыгын эркектер түзөт. Ал эми Жогорку Кеңештин депутаты сунуштаган документте Кыргызстанда электрондук чылымды сатууга такыр эле тыюу салынганы жазылган. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, Нью ТВ.